söz erkindигинде карата куугунтук же болбосо бир кысым дегенге мен кошулбайм. Себеби дегенде бардык нерсенин чеги болот. Эң биринчи жоопкерчилик болуш керек. Бунун бардыгы кайсы бир сырттан каржыланган уюмдардан Кыргызстандын бүгүнкү стабилдүүлүгүнө, Кыргызстандагы өсүп өнүгүп аткан экономикалык көрүнүштөргө терс таасирин тийгизбей койбойт. Анткени өзүңүздөр билесиздер, мына ушул окшогон көптөгөн журналистикага жамынган, өздөрүн журналистпиз деп эсептеген блогерлер же башкалардын ошо эн ооздугунан, эн баштыгынан өлкөдө ар кандай пикирлер бар. Бизде сөз эркиндиги бар. Ким каалаганын айта алат, дей алат. Мына азыр ошонун бир далили биздин урматтуу кесиптешибиз дагы өзүнүн оюн ачык айтты. Бул жерде ким эмнени айтам десе, мына трибуна турат, микрофон турат, айтыш керек. Бирок өлкөнүн туруктуулугуна доо кетирбей, эн ооздуктун чеги болот. Мына менин дарегим эле канчалаган сын пикирлер айтылып атат. Мен журналист катары мурдагы бирөөн да сотко берген жокмун, бирөө менен соттошкон жокмун. Мен сөз эркиндигин коргойм, мен сөз эркиндигин сактоого аракет кылам, мен сыйлайм, бирок жоопкерсиздик мамиле жазаланыш керек. Сөзсүз түрдө мыйзам иштеш керек. Мына массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамды бир аз чийке экен, биз аны кайтардык. Бирок ал мыйзам эски, мындан 30 жыл мурун кабыл алынган. Андан бери канчалаган бул чөйрөдө технологиялар пайда болду, интернет айдыны пайда болду. Эмне деген телеграм каналдар пайда болду, сайттар пайда болду. Булар боюнча ал мыйзамда, эски мыйзамда каралган эмес. Азыр бардыгы замандын учурдун талабына жараша бардыгы жагыланыш керек. Сөзсүз түрдө сөз эркиндиги болуш керек, корголуш керек. Эң биринчи сөз болгон дейт, сөз атасы өлбөсүн дейт. Кыргыз эли, кыргыз журту сөзгө маани берген. Кыргызда абдан жакшы сөз бар: баш кесмек бар, тил кесмек жок деп. Бирок ошол тилди туура, калыс айтыш керек. Анан кийин Кыргызстандагы бир жакшы нерсени жазбаса, бир жакшы нерсени көрбөсө, айтпаса, анан бир адамдар эле чыгып сүйлөп койсо, айтып койсо, анын артынан комиссия түзө берген, башка кыла берген, мен бул туура эмес деп ойлойм. Депутаттар андай майда чүйдөгө аралашпаш керек. Эгерде бир саясатчы же мамлекеттик кызматчы ошондой пикирлерди айтса, албетте анда комиссия түзсөк болот. Ошон үчүн мен ойлойт элем, бул бардыгы мыйзам чегинде жүргүзүлүп атат, сабыр кылыш керек. Кимдин күнөөсү бар, кимдин күнөөсү жок экенин сот аныктайт. Андыктан бул маселеде мындай: биринчи кезекте мекенчилдик сезим менен өлкөнүн туруктуулугун, коопсуздугун, эң башкысы маалыматтык коопсуздукту биз биринчи орунга коюш керек.